саламатсыздар бай. Дүйнөдөгү окуялардын бизге таасири кандай болушу мүмкүн? Башка өлкөлөрдөгү жаңылыктар Кыргызстанда кандай кабыл алынууда? Назарыңыздарда Азаттык радиосунун апталык биз жана дүйнө берүүсү. Прагадагы студияда Айнура Жакша кызы. Орусияда мамлекеттик коргоого алынган жогорку жетекчилердин жеке маалыматтарын жашыруун сактоого уруксат берген мыйзам жактырылды. Оппозиция муну менен орус бийлиги коррупциянын бетин ачкан иликтөөлөргө бут тосууну көздөп жатат деп билдирүүдө. Ошентсе да байлыкты жашырууга мыйзамдар эмне себептен бөгөт кое албайт? Бийжин Ооганстан-Пакистан араздашуусуна арачылык кылууга киришти. Кытайдын бул аймактагы стратегиялык кызыкчылыктары кайсылар? Бийжин жакында Шанхай кызматташтык уюмуна кошулган Пакистанды Ооганстан менен ымалага келтире алабы? Өткөн жумада мамлекеттик дума федералдык күзөт кызматы кайтарган жогорку жетекчилердин жеке маалыматтарын жашыруун сактоого уруксат берген түзөтүүнү жактырды. Укук коргоочулар жана оппозиция жарандык көзөмөл жүргүзүү эми кыйын болорун белгилешет. Банк эсептери менен коопсуздук маселесинин байланышы кандай болушу мүмкүн? Деги эле декларация толтуруу же мүлкү жөнүндөгү башка маалымат менен бөлүшүүдө аткаминерлерге жылчык табууга мыйзам эмне себептен бөгөт кое албайт? Теманы Эркин Европа Азаттык радиосунун орус кызматынын Москвадагы серепчиси Мумин Шакиров жана Бишкектен байланышта турган юрист Конституциялык соттун мурдагы судьясы Клара Сооронкулова менен талкуулайбыз. Саламатсыздарбы? Адегенде болсо Гүлайма Шакеева Орусиядагы жаңы мыйзамдын чоо жайына кайрылат. В 2015 году этегинде Алексей Навальныйдын коррупцияга каршы күрөшүү фонду Орусиянын баш прокурору Юрий Чайканын балдарынын бизнеси жөнүндө фильм чыгарган эле. Андагы көпчүлүк маалымат ачык булактан, Росреестрден алынган. Эми болсо анда иликтөө жүргүзүү мүмкүн болбой калды. Эмне дегенде өткөн жумада мамлекеттик дума федералдык күзөт кызматынын ыйгарым укуктарын кеңейтүү мыйзамына алкагында мамлекеттик коргоого алынган жогорку жетекчилердин жеке маалыматтарын жашыруун сактоого уруксат берген түзөтүүнү жактырды. Андай сыр деп эми ошол адамдардын жана үй-бүлө мүчөлөрүнүн банк эсептери, кыймылсыз мүлкү, анын ичинде чет өлкөдөгү байлыгы да саналат. Мамлекеттик каттоо тизмегинен Росреестрден алынып салынышы керек. Жеке маалыматты ошол тиешелүү адамдын макулдугу менен жана башка мыйзамдарга, мисалы декларация тууралуу жобого ылайык ачыкка чыгарса гана болот. Федералдык күзөт кызматы президент, премьер-министр, спикерлер өңдүү мамлекеттин биринчи адамдарын кайтарууга милдеттүү. Бирок ал тизмеде жашыруу маалымат болуп эсептелет. Айтмакчы, федералдык күзөт кызматынын ыйгарымдарын кеңейтүү боюнча мыйзам долбоорун президент Владимир Путин өзү сунуш кылган. Мамлекеттик думанын коопсуздук жана коррупцияга каршы комитетинин жетекчиси Василий Пискарев мыйзам кабыл алынгандан кийин мамлекетти кайтаруудагы адамдардын кирешеси тууралуу декларациялары мурдагыдай эле жарыяланып турарын, алардын жашаган жайлары жана жүргөн жерлери тууралуу маалыматты ачыкка чыгарууга тыюу салынарын, бул ыктымал терак же башка коркунучтарды алдын алуу үчүн жасалып жаткан кадам экенин айтты. Ал эми жарандык коом өкүлдөрү жана бийликтин оппоненттери бул чараны паракорлуктун бетин ачууга багытталган аракеттерге бут тосуу деп сыпатташат. Transparency International уюмунун Орусиядагы бөлүмүнүн жетекчи орун басары Илья Шуманов. Биз антикоррупциялык мониторинг жүргүзөбүз. Росреестр аркылуу аткаминерлердин байлыгы, жекеменчигиндеги кыймылсыз мүлкү жөнүндөгү маалыматты бышыктайбыз. Киреше тууралуу декларацияларынын тактыгын текшеребиз. Коррупцияга каршы иликтөөлөрдү жүргүзөбүз. Жана бул системанын канчалык жакшы иштерин да элге көргөзгүбүз келет. Ал эми саясий чөйрөдөгү жогорку адамдар боюнча маалымат жок болсо, анда элдин ишеними артпайт. Ошол эле маалда Росреестрден жогорку жетекчилердин мүлкү боюнча айрым маалыматтар буга чейин эле акырындап алына баштаганы да белгиленет. Мисалы, жогоруда сөз болгон экс-баш прокурор Чайканын балдарына тийиштүү маалыматтардын ордуна түшүнүксүз тамгалар жазылып калган. Мумин, добрый день. Сөзүбүздү сизден баштасак, сиз бул темага жакындан байкоо салып, эксперттердин пикирлерине да кызыккансыз. Маалыматты жашыруунун муктаждыгын бийликтегилер кантип түшүндүрүшөт, эмне менен түшүндүрүшөт? Но здесь чаще используются красивые слова. Бул жерде Орусиянын суверенитети, экстремизм, терроризмге каршы күрөш өңдүү кооз сөздөрдү көп колдонушууда. Мунун бардыгы мамлекеттин кызыкчылыгында жасалууда деп, президентке жакын адамдардын маалыматтарын купуя деп жашырып жатышат. Албетте, мыйзам боюнча федералдык күзөт кызматы бир нече жогорку мамлекеттик адамдарды кайтарышы керек.
Алардын статус бойынша мамлекет кайтарып, сакчылар бөлүнөт. Бирок эми жаңы мыйзам бойынша алардын банк эсептери, чет жакта же Орусиянын өзүндөгү мал-мүлкү тууралуу маалыматтар жашыруун сактаары бир топ журналисттердин укук коргоочулардын нааразычылыгын пайда кылды. Себеби буга чейин коом үчүн ачык болууга тийиштелген маалыматтарды чектеген мыйзам жок болчу. Мындай кадам байкоочуларды шок кылбаса да, бир топ таң калтырды. Я бы не сказал бы, что шоком, но это удивило многих наблюдателей. Ну, то есть резонанс, резонанс болду, мыйзам көз жазымда калган жок. Ну, резонанс был, вы знаете же, в России... Орусияда жалпыга маалымдоо каражаттарынын дээрлик 90%, а балким андан да көбү мамлекеттин көзөмөлүнө алынган. Таталдык контроль орногон федералдык каналдарды албаганда да, менчик каражаттарда да бул тема анча козголгон жок. Кремльчил бир нече гезит мыйзам жөнүндө кабар таратып, үстүртөн айтып беришти. Ал эми кээ бир оппозициялык басылмалар же салыштырмалуу көз карандысыз маалымат каражаттары мыйзам жөнүндө макалаларын чыгарышты. Кайсы бир деңгээлде нааразычылык айтылды. Бирок коомдук деңгээлде кеңири сөз кылынып, бир кызуу талкуулар жүрдү деп айта албайм. Были бурные дискуссии, этого не было. Мыйзамдын калыптанышын коррупция боюнча акыркы иликтөөлөр менен байланыштырса болобу? Мисалы, жакында эле ошол эле «Ал силерге Димон эмес» деген фильм чыккан. 26 мартта болсо коррупцияга каршы массалык акциялар болгон эле. Ну, конечно же, те, кто наблюдает внимательно за внутренней... Орусиянын ички кырдаалына байкоо салган адамдар, албетте, ошол мыйзам, же тагыраак айтканда 90-чу жылдары кабыл алынган мыйзамга алымча кошумчалар киргизилердин алдында бир нече жаңжалдарга күйө болгонуңузду жакшы билишет. Эң биринчи кезекте сиз айткан «Ал силерге Димон эмес» деген тасмада Навальный жана анын тобу премьер-министр менен айланасындагылар жаап жашырган фактыларды ачыкка чыгарышкан. Тактап айтсак, кеп дачалар, турак жайлар менен фонду жөнүндө болгон. Ошол фонд колунда жокторго жардам берет деп айтылганы менен иш жүзүндө сандарды атай келгенде премьер-министр Медведевдин фондунда реалдуу жардам берген уюмдарга караганда каражат алда канча көп болуп чыккан. Ага чейин вице-премьер Шуваловдун айланасында жаңжал тутанган. Анын Орусиянын ичинде жана сыртында бизнес учак менен каттап жүргөнү аныкталган. Шувалов маселенин нравалык жагын алсак, башка аткаминерлерде эле жүрүшү керек эле да. Бул гана эмес, ошол бизнес учакты анын жубайы иттерин көргөзмөлөргө алып баруу үчүн колдонору ачка чыгып калган. Анын алдында болсо башкы прокурор Чайка жана үй бүлөсүнө байланышкан жаңжал да эсибизде. Ал жөнүндөгү иликтөө фильмде уулдарынын бизнес иштерин коррупциялашкан кылмышкер кишилер менен бирге жүргүзгөнү айтылган. Ошол жаңжалдар оппозициялык маалымат каражаттарында чагылдырылып, интернетке альтернативалуу маалыматтар жарыяланган сайттарга чыккан. Бирок ал жөнүндө Кремль жана аткаруу бийлиги көзөмөлдөгөн 90% маалымат каражаттарынын бири да сөз кылган эмес. В России Кремлем, но и исполнительной властью. Биз Бишкектеги коногубузга кайрылсак, Клара, сиз кандай дейсиз? Мамлекеттик реестрде жогорку аткаминерлердин байлык мүлкү тууралуу маалымат ачык болууга тийишпи? Менин оюмча бул жерде мамлекеттик кызмат ордуна ээлеген адамдар жөнүндөгү маалыматтар, өзгөчө алардын мүлктүк абалы жөнүндөгү маалымат максималдуу түрдө ачык болуш керек башка жарандарга салыштырмалуу. Бул жерде биздин коллегабыз айтып кетти, жанагы Россияда күзөт, мамлекеттик күзөт жөнүндөгү мыйзамга киргизилген өзгөрүүлөр кандайдыр бир баягы кооз ар кандай максаттарда кабыл алынган депчи, а чынында бул жерде баягы ошо жогорку бийликте турган адамдардын коопсуздугу үчүн деп түшүндүрүп кабыл алынатат. Бирок бизге мисалы журналисттерге же болбосо граждандык активисттерге ушул жанагы Навальныйга окшогон ушундай коррупциялык схемаларды ачып чыккан адамдар үчүн бул жерде чоң коркунуч бар бул мыйзамдын кабыл алышында. Анткени бул жеке жанагы купуя сыр деп корголуп жаткан маалыматтар, жеке маалыматтар ошолордун эгерде таралышы же болбосо аны билем деген ошону изилдеп билем деген адамдар үчүн бул жерде коркунуч туулуп атат да ал адамдар кылмыш жоопкерчилигине тартылышы мүмкүн. Кыргызстан жөнүндө сурайын деген ошондой Кыргызстанда ачыкпы ошондой маалыматтар?
Эми Кыргызстан жөнүндө айта турган болсок, Кыргызстанда дагы мамлекеттик күзөт жөнүндө мыйзам бар, бирок ал мыйзамга азырынча андай ушундай өзгөрүүлөр кирсин деген демилге көтөрүлө элек, бирок өзүңөр билесиңер, Россияда кандай демилге көтөрүлбөсүн, ал сөзсүз түрдө кандайдыр бир убакыттан кийин Кыргызстанда дагы көтөрүлүп калышы мүмкүн да. Ошондуктан бул жагынан дагы мындай байкап турсак болот. Бирок Кыргызстанда азыр декларациялар да ала турган. Кыргызстан декларация жөнүндө дагы кийинчерээк сөз кылабыз. Кларайым, азыр мына эме жөнүндө айтсаңыз, ушу реестр болобу, бир мындай бир тизме болобу, ошон Кыргызстан жөнүндө сөз кылып атам да. Ошондо маалыматты Кыргызстандын жарандары таба алышат. Туурабы? Таба алышат. Ооба, реестр бар, бирдиктүү реестр деп коет, кыймылсыз мүлк тууралуу. Азыркы учурда мыйзам боюнча ар бир адам жанагы каттоо кызматына барып, ошол жерден тийиштүү бир формаларды толтуруп туруп, мисалы кызмат адамдары жөнүндө кандай мүлкү бар, ошол жөнүндө маалымат алса болот. Ага, анда ага тыюу салынган эмес. Ага. Сиз жана жогоруда сыр жөнүндө айта кеттиңиз, деги эле жеке турмуштун купуялуулугу деген түшүнүк менен жарандык көзөмөл ортосундагы чекти кантип аныктоо зарыл? Эми бул жерде мыйзамдын өзүндө эле аныкталган, ошол жанагы жеке маалыматтардын ачык маалыматтары бар дагы, жана жабык маалыматтары бар да, ар бир жаран өзү чечет. Бирок бул жерде мисалы кызмат ордуларын ээлеген адамдар үчүн бул жерде башка талаптар коюлат, жарандар башка жарандарга салыштырмалуу. Алардын өзгөчө мүлктүк абалы ачык болуш керек. И коомчулук ар бир жаран ошол абалы жөнүндө кандай киреше келип атат, чыгымы кандай, ошол жөнүндө толук маалымат алып туруш керек. Ал ар бир жарандын укугу. Анткени биз ошол мамлекеттик кызматта турган адамдарды көзөмөлгө алып турушубуз керек да. Бул жерде башка талап коюлат, жарандарга салыштырмалуу. Рахмат, азыр болсо Москвадагы коногубузга кайрылсак, Мумин, скажите, пожалуйста, вот на кого? Мумин ушул мыйзамга ошол кызмат адамдары гана эмес, үй бүлө мүчөлөрү да камтылган экен. Үй бүлө мүчөлөрү деген түшүнүккө кимдер кирет? И члены их семьи. Нет, в законе подробно об этом не описывается. Бул мыйзамда ал жөнүндө кеңири жазылган эмес. Буга чейинки мыйзамдардан билгендей, үй бүлө мүчөсү деген аныктамага эң жакын туугандары, аялы, күйөөсү, балдары, ата-энеси кирет. Бирок бул жободо үй бүлө деген түшүнүк чечмелинбегенден кийин ага аталаш же алысыраак ага инилер, жээндер же жакын достор да кирип кетиши ыктымал. Алар бир эле батирде же үйдө катталганда болушу мүмкүн. Ошон үчүн бул аныктама өтө эле кеңири такталбаган. Эксперттер эмне себептен ал түшүнүк чечмелинбеген деп суроо беришет. Себеби акча мүлкүн алыскы тууганына каттатып, аны үй бүлө мүчөсү кылып алса болот да. Ошондо ал адам мыйзам бузуп бузбаганы тууралуу суроо туулат. Нарушил человек этот закон или нет? Если декларация охраняет... Эми мамлекетти кайтарууга алынган адамдардын декларациялары мурдагыдай эле режимде толтурулуп турса, балким анда жарандык көзөмөл алысырайт дегенден коркпош керек. Гражданский контроль будет утерян. Но вот как раз депутат Единой России... Бирдиктүү Орусия партиясынан депутат Василий Пискарев декларациялар мурдагыдай эле катуу айтпадыбы? Бирок кеп жалаң декларация жөнүндө жүргөн жок да. Кеп акчаны эки жака которуу, акча каражаттын чет өлкөлөрдө, офшорлордо пайдаланышы тууралуу да жүрүүдө. Банк эсептер боюнча маалымат алмайынча көз боемочулук, толгонтукай финансылык махинациялык схемаларды көзөмөлдөө кыйын болот. Баса, ошол эле депутаттар да тигил же бул адамдын банк эсептерин сурап кайрылышы мүмкүн да. Мумин, скажите, пожалуйста, вот один из ваших собеседников... Сидин маектештериңиздин бири мамлекеттик дууманын мурдагы депутаты Геннадий Гудков, АКШ президенти Трамп жана жакындары, мурдагы президент Обама жана кыздары тууралуу дээрлик бардык нерселерди билебиз, бирок Путинге келгенде маалымат жок эсе деп белгилебедиби? Чынында эле орусиялыктар өз президенти жөнүндө эмнелерди билишет жана билиш керекпи? Известно вообще о Путине, и надо ли знать, скажем, россиянам это? Ну, вы знаете, он с самого начала президент России дело поставил. Эң башынан эле мына 17-18 жыл болуп калды. Орусиянын президентинин үй бүлө мүчөлөрү, балдары кайда жашап жүргөнү, жалпы эле кандай чоңоюп жатышканы жөнүндө маалымат жашыруун сыр катары сакталып келатат. Ал эми Трамп же АКШнын буга чейинки президенттеринин баардык жакындары, балдары, ата-энелери жөнүндө жакшы билебиз. Трамп Ак Үйгө дээрлик бүтүндөй үй бүлөсү менен кирип алгандай, кызы кеңешчиси, күйөө баласы дагы. Айтор каалаган маалыматтар ачык. Орусияда бул маселени эч ким деле козгобойт. Бардыгы жооп кандай болорун жакшы эле түшүнүшөт. Айрым журналисттер Путиндин үй бүлөсү, кыздары жөнүндө кичине жазмыш болуп аракеттеништи эле,
ал гезит жабылып, башкы редакторы жумушунан кол жууп калды. Айтайын дегеним, бул багыттагы кымындай аракеттердин арты проблема менен аякташы ыктымал. Это грозит неприятностями. Ну да, кстати, вот недавно... Баса Путиндин таята болгонун орусиялыктар жакында эле Оливер Стоундун тасмасынан билишти окшойт. Мумин, рахмат сизге. Мумин, большое вам спасибо, рахмат. Биз менен байланышта Москвадан серепчи Мумин Шакиров болсо, биз болсо... Талкуубузду улантабыз. Клара, айтсаңыз, декларация жөнүндө жогоруда сөз болбодубу? Кирешесин жашырып, аялы, башка жакындарына жаздырган, каттаткан учурлар жөнүндө көп эле айтылат, жазылат. Муну эски бир амал деп атасак болот. Андайдын алдын алуу үчүн мыйзамдуу механизмдер барбы? Бар болсо керек. Эмне үчүн алар иштебей жатат? Эми өзүңөр билесиңер, мыйзамда көрсөтүлгөн декларацияны сөзсүз түрдө ар бир мамлекеттик кызматта турган ар бир кызматкер сөзсүз түрдө толтуруш керек дагы, толтурганда дагы баягы болгонундай толтуруш керек да, чын маалыматтар менен толтурулуш керек. Анан ал жерде жалгыз өзүнүн гана чыгыштары жана чыгымдары жана кирешелери эмес, ал жакын туугандарындагы кирешелери көрсөтүлүш керек. Бирок азыркы учурда ошол маалыматтар канчалык толук толтурулуп атат деген дай суроо туулуп атат да, анткени мыйзамдуу механизмдери болгон күндө дагы ал маалыматтарды текшерген эч ким жок. 2012 жылы өкмөт токтом кабыл алынган, ар бир декларация кадр кызматы аркылуу текшерилет дагы. Эгерде кандайдыр бир шектүү декларациялар болсо, анда алар сөзсүз түрдө прокуратурага өткөрүлүп бериш керек дагы, ал жерде мындай уже изилдениш керек да. Бирок ошол механизм ишке ашкан жок, анткени ушул күнгө чейин декларацияны текшере турган, чындап эле текшере турган эч кандай иш жүргүзүлгөн жок. Клара, айтсаңыз, Украина бул жагынан үлгү болуп бере алабы? Сураганым ал өлкөдө декларация толтуруу аны интернетке жарыялоо жагынан көзөмөл мындай жолго коюлуп жаткандай да? Украинага биз апрель айында барып келдик. Ошон үчүн азыр мен айтып аткан нерсем бул баягы куру сөз эмес, мен өзүм көзүм менен көрүп келген нерсе. Ал жерде азыркы күндө электрондук декларация деп коет, электрондук декларация толтурулат дагы. Анан ушул декларацияны көзөмөлгө алып, иликтей турган орган бул өз алдынча көз каранды эмес орган. Бул коррупцияга каршы улуттук бюро деп коет экен. Ошол улуттук бюро ар бир декларацияны мындай тинтип текшерип чыгат экен да. Бүт жакын эле туугандар эмес, ошол жерде кызматкерлердин айтуусу боюнча алыс туугандары жана керек болсо кошуналарын дагы текшерет экен. Ошол текшерүүнүн негизинде мисалы сотторду тазалоо боюнча мыйзам кабыл алынган. Бирок ошо набуунун мындай жетишкендиги бул миңден ашык судья, сот системасында иштеген судья ошол декларацияны текшерип баштаганда эле өз ыктыяры менен кызматынан кеткен да. Бул ошол сот системасынын тазалоо боюнча жетишкендиги. Клара, кыска бир суроо жана кыска жооп берсеңиз, Кыргызстанда мына президенттик шайлоо жакындап келатат. Анан ошо талапкерлер, президент болом дегендер өз мүлкү, жакындарынын байлыгы жөнүндө ошо маалыматты ачыкка чыгарыш керекпи? Бул баягы мыйзамдуу түрдө талап коюлуш керек, тилекке каршы мындай талап жок, бирок сөзсүз түрдө президенттикке бараткан талапкерлер бүт коомчулукка өзүнүн баягы мүлкүн кандай жол менен келди, кандай кылып тапты, өзүнүкү жана жакын туугандарыныкын ачык жарыялап коомчулукка көрсөтүш керек. Рахмат биздин суроолорубузга. Болуш керек. Рахмат, юрист, Конституциялык соттун мурдагы судьясы Клара Сооронкулова жооп берди. Клара, эми сизге чоң рахмат. Биз болсо берүүбүздү улантабыз. Азаттык социалдык тармактарда. Фейсбукта Кыргыз Азаттык үналгысы, Твиттерде Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Инстаграмда Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, YouTube каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алакаңызда.
назарыңыздарда Азаттык радиосун биз жана дүйнө телекөрсөтүүсү Прагадагы студияда Айнура Жекшигызы. Эмки темабызга кайрылсак, Кытай Ооганстан менен Пакистанга ортомчулук кылууга расмий киришти. Кытай тышкы иштер министринин Кабул менен Исламабадка сапарынан кийин тараптар кризистерди башкаруу боюнча биргелешкен механизм жаратууну, диалог форумун түзүүнү макулдашканы кабарланды. Кытайдын бул аймактагы стратегиялык кызыкчылыктары кайсылар? Бийжин жакында Шанхай кызматташтык уюмуна кошулган Пакистанды Ооганстан менен ымалага келтире алабы? Ортомчулуктун оң жыйынтыгы эмнелерге көз каранды? Адегенде болсо, Касым Рахманкуловдун сюжетин көрүп алсак. Кытай Пакистан менен Ооганстанга ортомчулук кылары Шанхай кызматташтык уюмунун ушулайдын башында Астанада өткөн саммитинен кийин белгилүү болгон. Ооган президенти Ашраф Гани менен Пакистан премьери Навази Шариф акыркы ирет мына ошол эл аралык жыйында жолугуп, эки ортодо ишеним орнотууга аракеттенүү зарыл деп табышканы кабарланган. Бээжиндин жогорку даражалуу чабарманы 24-25 июнь күндөрү оволу Кабулга, андан кийин Исламабадка токтоду. Пакистан жана Ооганстандын өтүнүчтөрү, ошондой эле Кытай лидеринин көрсөтмөсү менен эки өлкөгө тең визит жасадым. Эң башкысы эки тарапты тең угуу, кырдаалды түшүнүү. Пакистан менен Оогансандын мамилесинин оңолушуна колубуздан келишинче ал Оогансандын ички улуттук элдешүү жараянына көмөктөшкүдөй кылып жардам берүү болду. Пакистан менен Ооганстан ортосунда коңшулар иретинде карым-катыш болгону менен акыркы 2 жылда алардын ансыз деле жакшы эмес расмий мамилеси кескин начарлап кеткен. Бул ириде тараптар бири экинчисин өз аймактарындагы террордук чабуулдарга демөөрчүлүк кылды деп шек санашкандарына байланыштуу. Мына ушундай шек саноо ооган расмийлеринде акыркы ирет май айында Кабулда 150 кишинин өмүрүн алган ири жардыруудан кийин да пайда болгон. Бирок Кытай чабарманы менен бирге өткөрүлгөн басма сөз жыйында премьер Навази Шарифтин тышкы саясат боюнча кеңешчиси Сарташ Азиз Пакистан Ооганстандагы тынчтыкты колдойт деп ырастады. Ооганстандагы тынчтык жана стабилдүүлүк биздин кызыкчылыгыбыз. Ооганстандагы туруктуулук бизге экономикалык өнүгүү жана аймактык байланыштар боюнча орток күн тартипти алдыга түртүүгө мүмкүндүк берет. Кытайдын ортомчулугу АКШ Ооганстан Астанга кошумча аскер жиберүүнү пландаштырып жаткан учурга туш келди. Президент Дональд Трамптын администрациясы ага катар расмий Исламабадка Талибан жана анын өнөктөшү Хакани кыймылы Пакистан аймагынан Ооганстанга кол салууларын токтотуусу үчүн басым жасоону күчөтөт деп күтүлүүдө. Талибандын жана Хаканинин террорчулары Ооганстанга кол салуу үчүн Пакистандагы башпаанектерин колдонуп жатканы АКШ коргоо министрлиги Пентагондун өткөн жумадагы баяндамасында айтылган. Ооган бийликтери да Кытайдын Пакистанга мына ушул маселеде таасир көргөзүүсүн күтүп жаткандай. Биз үчүнчү тарап Ооган жана Пакистан өкмөттөрүнүн ырастоолорун көзөмөлдөшүүн көздөйбүз. Үч тараптуу жыйындын максаты ушул. Бул жыйындар аркылуу биз Пакистан тууралуу колдоо бар. Анын ичинде террорчуларды колдоо, террорчулардын башпаанектери боюнча маалыматтарды беребиз. Кытай өкмөтү мына ушуларды текшерүүсүн каалайбыз. Ортомчулук ролуна киришип жаткан Кытайдын Ооганстанга караганда Пакистан менен алака катышы кыйла тереңирээк. Кытай Пакистан экономикалык коридору бир алкак бир жол долбооруна байланыштуу Бээжин азыр Пакистанга миллиарддаган доллар инвестиция салууда. Өлкө азыр Кытайдын курал жарагы үчүн да негизги кардарга айлана баштады. Кытай инвестициясы Ооганстанда да бар. Бээжиндин экономикалык кызыкчылыктарын талдоочулар Оогансандын азырынча кол тие элек табигый байлыктары менен байланыштырышат. Касым Рахманкулов, Азаттык. Бул теманы талкуулоо үчүн студиябызга пакистандык журналист Даутхан келди. Даут, thank you for being with us. Let's start with the... Даут, студиябызга кош келдиңиз. Көрөрмандарыбызга түшүнүктүү болуш үчүн оболу Пакистан Ооганстан алакасына токтолсок, анын бүгүнкү жыйынтыктары кандайдыр бир деңгээлде Борбор Азияга да таасирин тийгизип жатат. Эксперттер эки коңшу ортосунда терең ишенбөөчүлүк, шек саноо, бири бирин түшүнбөстүк бар дешет да. Мунун түпкү көйгөйү себептери эмнеде? Thank you for having me.
Шакырганыңыздарға рахмат. Пакистан менен Ауғанстан мамлесіндегі сіз белгілеген ішенбеушіліктің тамыры қысқа жайтсам екі өлкенің тарихында жана географиясында жатады. Тарихқа біраз көз жаптырсақ, Пакистан өз алтыншалыққа Индия менен бірге 1947 жылы ие болды да. Әлемі мұрдағы Британ Индиясы менен Ауғанстан ортосындағы чегер атылкесі 1880-83 жылдары сызылған. Ауғанстан алардың Британ Индиясы ұчырында ейленіп кеткен аймақтары азыр Пакистанның қарамағында жана алар қайтарылуысы керек деген ишенимде. Пакистан болсо оогандардын мындай доомат коюшуна эч жөө жок деп санайт. Бул маселенин тарыхый жана географиялык оңтүү. Ал эми саясий жагына келсек, Ауганстанда согуш, жихат башталгандан кийин Пакистан адегенде моджахеттерди колдоду. Моджахеттерден кийин болсо Пакистан кандайдыр бир деңгээлде Талибанга демөөчүлүк кылды. Ауганстан Пакистанды талиптерди колдоп, аларга башпайнек берет деп күнөөлөсө, Исламабад муну четке кагат. Бирок Пакистан Талибанды колдоп жатканына кандайдыр бир деңгээлде ишенгирек себептер да жок эмес. Жакындан тарта болсо тескерисинче Пакистан анын аймагында кол салууларды жасаган Талибанды колдоп жатат деп Ауганстанды айыптоо өттү. Эки ортодо күнөөнү биринен экинчисине оодарган мына ушундай оюндар бар. Өзгөчө Талибанга жана Хакани түйүнүнө байланыштуу. Мына эми Кытай коңшу иретинде Пакистан менен Ауганстандын ортосунда арачылык кыла баштады, бирок Исламабаддагы сапары учурунда Кытайдын тышкы иштер министри Пакистандын терроризмге каршы саясатын колдоп коргоду. Пакистан терроризмге каршы күрөшкөн жок деп айтуу жоопкерсиздик жана адилетсиздик деп айтты. Бул билдирүү Кытай Пакистан ортосундагы узактан берки союздаштык өнөктөштүгүн чагылдырып турабы? Албетте, Пакистандын саясий жаргонунда Кытай менен достукту тоодон бийик, океандан терең деп айтышат. Жакындан бери болсо балдан да таттуу деп мүнөздөй башташты. Мындай сөздөрдү мен Кытай расмилеринен укканым жок, бул Пакистан тараптын гана айткан. Пакистандын контекстинен мамиле терең экени көрүнүп турат. Эгер Кытайга карасак, анын аймактагы стратегиялык кызыкчылыгы абдан чоң. Бир алкак бир жол саясатынын негизинде Кытай азыр Пакистанга наркы 60 миллиард долларлык инфраструктура долбоорлорун ишке ашыра баштады. Демек, Пакистан Кытай үчүн Түштүк Азиядагы чечүүчү өлкө. Эки тараптын мамилеси Индияга келгенде да маанилүү. Индия менен Кытай экономикалык атаандаштар. Ортодо талаш тартыштары. Пакистан Индиянын сыяктуу эле чек ара маселеси да бар. Пакистанды Кытай аймактагы стратегиялык, саясий, экономикалык кызыкчылыгын алга түртүүдө абдан пайдалуу өлкө катары карайт. Yeah, we will talk later about India. Кытай менен Ауганстанды жакшы мамиледе, бирок бул мамилелер Пакистан менен Кытайдыкындай болуп узак жана терең эмес. Кабул Бейжиндин ортомчулугунан эмнелерди күтүп жатканын азаттыкка Ауганстандык көз карандысы саясий талдоочу Вали Ария мырза чечмелеп берди. Аны угуп уксак азыр. Пакистанда жакшы Талибан жана жаман Талибан деген саясат бар. Эгер сиз Ауганстанда көйгөй жаратсаңыз, анда жакшы Талибан. Эгер проблеманы Пакистанда жаратсаңыз, анда жаман Талибансыз. Ауган бийлиги мына ушундай айырма болбошу керек деп саноодо. Тилекке каршы эки ортодо бири-бирине ишенимдин жоктугу айдан ачык эле көрүнүп турат. Мына ушундай шартта Ауган өкмөтү Кытайдан күткөн эки нерсенин бири Пакистандын Ауганстан менен коопсуздук жаатында кызматташуусу үчүн ага дипломатиялык жана экономикалык кысым көргөзүүсү. Кытайда болсо Пакистанга таасир жасагыдай рычаг бар. Бул үчүн алар келечекти карап, үч өлкөнүн тең стратегиялык кызыкчылыктарын эске алуу менен чин ниеттен биргелешип иштешип, Пакистандын кыска мөөнөттүү саясий күн тартибин эмес, узак мөөнөттүү кызыкчылыктарды алдыга чыгаруулары керек. Эгер кызматташпоо менен атаандаштыктын куну кызматташтыктын кунуна караганда кымбатка турат деген жыйынтыкка келишсе, Кытай мисалы Пакистанды террорчулар менен экстремисттердин Ауганстанга өтүүсүн токтотуу ишинде чынчыл жана транспаренттүү болууга, кызматташууга ынандыра алса керек. Даут мырза, Кытайдын бул аймактагы стратегиялык кызыкчылыктары бар экени, ошол саясий, экономикалык же аскерий болобу кызыкчылыктар жөнүндө айтып берсеңиз. Аскерий жактан Пакистан менен Кытай ортосунда бир нече макулдашуу бар. Мисалы, аскерий продукцияларды жасоо боюнча да Пакистан алса Кытайга Ал-Халид танктарын даярдап берүүдө. Эки өлкө биргелешип учактарды, ракеталарды чыгарышат. Башка мамлекеттер, өзгөчө АКШ менен аскерий кызматташтык келишимдерин Пакистан акырындык менен Кытайды карай которууда. Кытай тараптан союздаштык экономикалык, саясий, стратегиялык кызыкчылыктарга негизделген. Пакистан тараптан болсо Кытай менен союз
союздаштыкты алар кээде кээ бир өлкөлөр, өзгөчө Индия алдында карагыла, кубаттуу коңшубуз, досубуз бар дегендей мактаныч иретинде да колдонушат деп айтар элем. Пакистан Индия менен катар жакында эле Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө болуп кошулбадыбы? Бул чечимди Кыргызстанда колдогон Пакистан өнөктөшү Кытайдын Ооганстандагы ролуна оң караганы менен атаандашы Индиянын Ооганстандагы ролуна кызгануу менен карагандай. Бул туурабы? Is it correct? I won't say that Pakistan is jealous. Мен Пакистан кызганыш менен гана карайт деп айтпас элем. Ал Индиянын Ооганстандагы ролунан чоочуйт, коркот. Пакистандык расмийлер менен аскерий стратегтердин эсебинде чыгыштагы ири коңшу Индиянын батыштагы коңшу Ооганстанда орношо калышы кооптуу. Азыр чын эле Индиянын Ооганстандагы ролу күчөдү. Эми чыгыштагы коңшунун батышты карай жылган кадамын пакистандык аскерий стратегтер Пакистанды курчоого алуу катары сезишет. Алардын чоочуп, коркуп жатканы мына ушунда. Андыктан алар Индиянын бул аймакта өзгөчө аскерий, атүгүл саясий жактан болушун да кабыл ала алышпайт. And let's listen to another expert. Кытайдын Пакистан менен Ооганстанга ортомчулугу АКШ Ооганстандагы аскерлердин санын азыркыдан көбөйтүүнү жана Ооган кризисине эми географиялык реалдуулукка байланыштырып аймактык мамиле жасалат делген жаңы стратегиясын караштырып даярдап жаткан учурга туш келди. Пакистан Ооганстан маселесинде АКШ менен Кытай кызматташа алабы? Биз бул суроону Вашингтондогу Вильсон аналитикалык борборунун Түштүк Азия боюнча талдоочусу Майкл Кугелманга жолдодук. Well, I think that there are a lot of shared interests. Менимче Кытай менен АКШнын ортак кызыкчылыктары Ооганстанда да, Пакистанда көп эле. Бийжинде, Вашингтондо аймакта стабилдүүлүктү, терроризмдин азайышын, Талибандын алсыздануусун, коопсуздуктун бекемделишин каалашат. АКШ жеринде бардан мурда стабилдүүлүктү жогору баалайт. Экономикалык кызыкчылыктарынан аймактагы байланыш жана инфраструктура долбоорунан улам. Ооганстандагы стабилдүүлүккө Кытай да кызыктар. Бирок албетте, проблема АКШ менен Кытай стратегиялык атаандаштар экенинде. Атүгүл кызыкчылыктары кызматташтыктын маанилүүлүгүн ишара кылган шартта деле, алар сөзсүз эле бирге иштеше бербейт. Менимче, мисалы Ооганстанда өкмөт менен Талибандын элдешүү жараянына бул эми көбүнесе Талибанга көз каранды деңизчи. Жардамдашуу же Оогонстандын экономикасын өнүктүрүү аракети болобу. Теоретикалык жактан Кытай менен АКШ өнүктөш иретинде кетүүчү жолдор бар. Бирок кайра эле алардын стратегиялык атаандаштыгынан улам, балким кызматташтыктын мындай түрүнө жетишүү кыйын болот. And Дауд, акыркы жыйынтыктоочу суроом Кытайдын Пакистан Ооганстанга ортомчулугу жемиштүү болушу эмнеге көз каранды, канткенде ийгиликтүү болду деп айта алабыз? Well, as I mentioned, China has Мен алдыда белгилеп кеткенде, Кытайдын Түштүк Азияда узак мөөнөттүү стратегиялык жана саясий кызыкчылыктары бар да. Ал эми бул аймакка тынчтык алып келүүдө эң чоң ишеним жараткан өлкө боло алат. Бийжин чындап эле Талибанды, Ооган жана Пакистан тараптарды бири-бирине жүз бурдурууга аракеттенүүдө. Тынчтык болсо, Пакистан жана Ооганстан бири-бирине кастык кылбаган шартта. Ооган бийлигинин пикиринде Пакистан Талибанды, Хакани кыймылдарын, Исламабадтын көз карашында Ооганстан Пакистан талиптерин колдоону токтоткон учурда гана жетишиле алат. Кытайдын кызыкчылыгы өзүнүн Шинжаң аймагын Пакистан менен Ооганстандагы согушкерлердин таасиринен сырт кармоо менен да байланыштуу. Аймакта тынчтык орносо, Кытайдын ири экономикалык долбоорлору ойрон болот да. Ушул айдын башында эле Пакистандын Белужистан провинциясында эки Кытай согушкерлер тарабынан уурдалып, мыкаачылык менен өлтүрүлгөн. Аталган провинция Кытайдын Пакистандагы инвестициялык пландарынын таянычы. Себеби Бээжин Аравия деңизиндеги Гвадар портун өнүктүрүп жатат. Андыктан тынчтык Кытайдын аймактагы саясий жана стратегиялык кызыкчылыктар үчүн абдан маанилүү. Буга кошумча Бээжин азыр аймакта жумшак имиджге Ооганстандан да, Пакистандан да жакшы саналаштыкка ээ. Атүгүл Талибан да Кытайга ишеним артып тургандай. Азыркы аракеттер Кытайдын аймакта активдүү дипломатияга биринчи ирет киреши. Менимче, ал муну аткара аларынын айрым белгилери бар. Студиябызга пакистандык кесиптешибиз Дауд Хан конокто болду. Биз Кытайдын өз ара араздашып келаткан Пакистан Ооганстанга ортомчулук кылуу аракетинин оош кыйыштарын талкууладык.
Ушуну менен Азаттык радиосунун биз жана дүйнө телепрограммасын аяктайбыз. Бул берүүбүздү бейшембе күндөрү ЛТР телеканалынан, Азаттык чекит орг сайтыбыздан, ошондой эле YouTube-тан да көрүп туруңуздар. Дүйнөдө жана ар бир үйдө тынчтык болсун. Прагада студиядан сиздер менен Айнура Жекшекызы коштошот. Саламатта калыңыздар.